Замирбек Айдаров кызмат абалынан пайдаланган деп айыпталууда. Бул тууралуу Жогорку Кеңештин укук коргоо, кылмыштуулук менен коррупцияга каршы күрөшүү комитетинин төрагасы Жаныбек Бакчиев комитет жыйынында билдирди. Анын айтуусунда парламент комитети УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматына Бишкек Каравалта жолунун курулушу боюнча тендерди иликтөөнү тапшырган. Жакында аталган кызматтан жооп кат келген. Анда Замирбек Айдаров тендерлик комиссиянын ишине кийлигишип, China Railway номер 5 компаниясынын кызыкчылыгын коргогонун билдирген. Бакчиевдин айтуусунда муну тендердик комиссиянын мүчөлөрү, Транспорт министрлигинин адистери ырасташкан. Айдаров тендердик комиссиянын төрагасын алмаштырууга аракет кылган. Жаныбек Бакчиевдин пикиринде Замирбек Айдаровдун иши Кылмыш Жаза Кодексинин 304-305 беренелери боюнча кылмыш ишин козгоого жол ачат. Буга байланыштуу УКМКнын коррупцияга каршы күрөшүү кызматы топтолгон материалдарды башкы прокуратурага өткөрүп берген. Замирбек Айдаров Балыкчы корумду жолунун курулушу боюнча тендер чырына байланыштуу кызматынан кеткен Аргынбек Малабаевдин ордуна быйыл жазында министрлик кызматка дайындалган. Бул тууралуу Азаттык сайты жазды. Онлайн аукциондо сатылган 777 АА өзгөчө комбинациядагы автоунаа номери Volkswagen Vento үлгүсүндөгү машинада тагылып жүргөнү интернет колдонуучулардын талкуусуна түштү. Эске салсак, аталган номер аукциондо 1,716,000 сомго сатылган. Анын ээси 29 сентябрда мамлекеттик каттоо кызматынын эсебине тиешелүү каражатты төлөгөн эле. Биз 1,716,000 сомдук номерди тагып жүргөн автоунаа ээси менен жолуккан Талгат Муратилаев менен маектештик. Анын айтымында кымбат баалуу номердин ээси Москвада ишкерлик менен алектенет. Ал эми бул жакта анын жакындары кымбат баалуу номерлуу автоунаа менен кишилерди ташыйт экен. Муратилаевдин айтуусунда кымбат номеру тагылып жүргөн Volkswagen Vento автоунаасынын баасы 205,000 сом. Анын ээси журналисттерге маалымат бербей турганын айткан. Автоунаа базарында арзаны 70-80,000, ал эми андан кымбатырагы 200,000 сомго чейин турган машинанын 1,716,000 сомдук номерди тагып жүргөнү интернет колдонуучулардын талкуусуна түшүп, айрымдары аталган унаа тагып жүргөн номер жасалма экенин айтып чыгышкан. Бул тууралуу Марал FM сайты жазган. Ички иштер министрлигинин жарандарын соттолгондугу же соттолбогондугун тастыктай турган маалымдама кагаздарынан эле 10,000,000 сомдон ашык каражат түшөт экен деп билдирди депутат Дастан Бекешов. Эл өкүлүнүн билдиргенине караганда, маалымдама кагаздарынын ичинен соттолгондугу же соттолбогондугу тууралуу берилүүчү маалымдаманын тезинен бир күн ичинде алгын келсе 240 сом, ал эми 3 күн ичинде алгын келсе 170 сомдон турат. Бизде Жогорку соттун сайтында дал ушул соттолгон же соттолбогондугу тууралуу ар бир жарандын маалыматы болушу керек. Ошондо гана маалымдама берүү эски ыкма болуп, эч бир жерге маалымдаманын кереги жок болуп калат. Ал эми ИИМ ар бир аймакта аталган маалымат борборун ачууну көздөп жатат. Бул канчалык деңгээлде зарылчылыгы бар? Эгерде биз соттолгон жарандардын тизмесин Жогорку соттун сайтына жарыялап бекитип берсек, мындай кадамдар менен жаңы технология аркылуу заманбап колдонууга өтөбүз деген пикирин калдырды депутат Бекешов. Бул тууралуу Каганас сайты жазды. Атамбаевдин жан сакчысы болуп жүрүп бир нече ийгиликке жеткен балашкаларынын бири Улан Исраиловдун ИИМдин башчысы болуп келүүсү күтүлүүдө. Кечээ жакында эле келген Кашкар Жунушалиевди ээрден оодарып түшүп, ордуна улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин антикоррупциялык бөлүмүнүн башчысы Улан Исраиловду ИИМдин башчысы болуп келет экен деген кеп желдей тарады. Мамлекеттик кайтаруу кызматында эмгектенип жатып, ага чейин Атамбаевдин жан сакчысы болуп жүргөн Исраилов кечээ Атамбаев президент болгондон кийин Свердлов райондук ички иштер башкармалыгынын башчысы болуп келген. Ал эми милиция тармагына кечээ 2013 жылы келген Исраиловдун министрликке отурушу тармакты хаоска алып келиши толук мүмкүн. Бул тууралуу факт кези сайты жазды. Эске салсак, жогорудагы маалыматтар Ош Прим телеканалынын кызыкчылыгын жана көз карашын билдирбейт.